Albette görsötübüz başталгандан бери балдар темасынан эч алыстабадык. Анткени бүгүн биринчи күн балдардын эл аралык күнү болгондуктан сөзсүз түрдө ушул теманын алкагында сөз кылабыз, э? Ооба, сөзсүз биз дагы сонун деңгээлде мына ушул көрсөтүүбүздү алдыга карай улантууга аракет кылып жаткан жүрөбүз. Бүгүн дагы коногубузга сиздерди сүйүндүрүүчү, сиздердин көңүлүңүздөрү көтөрүүчү, ошондой эле ар дайым сиздер менен бирге болуп келе жаткан биздин сонун алпарчыларыбыз келип калган. Сөзсүз түрдө УТРК Жалабат телеканалынын жеткинче көрсөтүүсү бар. Бул көрсөтүүдө көптөгөн таланттуу балдар өзүнүн чыгармачылыгын да жүргүзөт десек болот. Бүгүн студиябызда алар конокто болмокчу, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Кандайсыңар? Жакшы. Кош келипсиңер. Манайыңар жакшыбы? Жакшы. Биз азыр баарыңарды тааныйбыз, чоо кесиптеш болуп калдык да, мүмкүн көрөрмандар силерди толук билбеши мүмкүн да. Ошон үчүн келгиле саламдашып, анан өзүңөр тууралуу кичине маалымат айта кетсеңер, э? Саламатсыңарбы? Менин атым Авазова Асель. Мен шаардагы 14-үч мектепте окуйм. Эми 6-чы класска көчтүм. Анчага бүттүм. Жалаң бешпи? Жалаң беш. Мен бул жакта жеткинчеке 2 жылдан бери келип жүрөм. Катышып. Кандай экен анан? Жактыр? Ооба. Жаккан үчүн келип атам да дебейсиз. Ал эми Сезимай. Менин атым Точубаева Сезимай. Мен номер 28 Асан Шерколов атындагы 5-чи класска көчтүм. 11-ге чыктым. Эми чыгам. Качан туулган күнүң? Менин туулган күнүм 2012 жылы 9 декабрда туулгам. Жалабат облусунун Базарков районуна караштуу Чкалов айылында жашайм. Жетинчек программасын каяктан билип алдың? Жеткинчек программасына мен өзү баластанды жеткинчекти көрүп аткам. Анан кийин алпарчу балдар, кыздар чыкканда мен дагы алпарчу болгум келип, ал жерде реклама чыгып ага мен чалдым дагы. Анан ушул жерге жеткинчекке келип кызыгым башталып калды. Азаматсың. Анда ким иштейт эле? Асель иштейт беле анда? Ооба, Асель иштейт. Асельди көрүп анан, э? Ооба. Азамат. Фатима, өзүң тууралуу сен да айта кетсең, э? Менин аты жөнүм Айзимова Фатима. Мен номер 81 Талайгүл Эдирисова атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин 4-чү классын бүттүм. Эми 5-чү класска көчөм. Өзүм 11-ге чыгам эми. Тууган күнүм 5-чү сентябрда. Өзүм 2012 жылы 5-чү сентябрда төрөлгөн. Канчага аяктадың мектепти? Жалаң бешпи же арасында төрттөр барбы? Жалаң беш. Бешке, э? Эми бешке көчүпсүң да, беш менен бүтүп, э? Жетинчекке келгениңе канча болду? Анан кантип талап келип калдың? Жетинчекти каяктан билдиң негизи? Ушундай алып баруучулар керектиги экенин, же болбосо алып баруучу болуш керек экенин? Жетинчекке келгениме өзү 1 жыл болуп калды. Мен мурун Азем бийине катышчумун. Анан ошол жактан бизди Жалабат телеберүүсүнө чакырып калышты. Анан кийин ошол жака келип тартылып бүткөндөн соң бизди мени Роза эжеке менен таанышып калдым. Анан Роза эжеке мени ушинтип жеткинчекке сынап өзүңдү сынап көрбөйсүңбү деп сунуш кылды. Анан мен ошол сынагандан кийин ошондон өттүм. Анан ошондон бери чогуу иштешип келе жатабыз. Жагып атабы анан Роза эжеке? Албетте. Эми жамандап калышпасын. Негизи биздин баягы ичинде рубрикалар бар. Ошонун ичинде жанагы буюм тайымдарды анан сиздер балдарга керектүү нерселерди ушул Фатима Жасон үйрөтөт, э? Кандай буюмдардан эмнен жасасак болот, кагаздан эмнен жасасак болот, э? Ал эми булар алпарчу кыздарыбыз. Негизи 1 июнь бүгүн балдарды коргоо күнү, майрам дегендей, ошон үчүн силерди студиябызга чакырып отурабыз. Бүгүн 1 июнду кандай тососуңар? Мен ата энем жана бир туугандарым менен паркка барышым мүмкүн. Эмнелерди алдырасың? Билбейм, ошол жакта бир аттракциондорго түшөм мүмкүн. Коркпойсуң, э? Негизи ар ушундай 1 июнда майрамдап келесиң эле буга чейин? Ооба. Жана бийиктиктерден коркпойсуңбу аттракциондорго? Да, коркуп калам. Сезимай, сен кандай белгилейсиң? Мен деле ата энем менен бир туугандарым менен паркка барышыбыз мүмкүн, же ошол жерден бал муздак алып жешибиз мүмкүн. Бал муздак жебей тамагың ооруп калат дешпейби? Айтат, аны айтат. Бирок барып жейбиз дейсиңби? Жок, бирок бир майрамдар болуп калса деле, балким бир жака конкурска барып калсак, ошондо 1 июнь болуп калса, апам айтат, бал муздак жебе деп. Ошо жебейт болчу. Барып жеп кое бересиң. Фатима, сен кандай белгилейсиң? Ошо биз деле апам менен, ата энелер менен бир туугандарым менен ошо паркка барабыз, ал жактан аттракциондорго түшөбүз, бирок карселге сөз түшөбүз, анан бал муздак алып жейбиз. Апам бизге ар кандай оюнчуктарды, таттууларды алып берет. Негизи майрамдар жагабы? Майрам болгон жакшыбы, жаманбы? Жакшы. Эмнеси жакшы?
Мисалы көп белектерди алып берет, оюнчуктарды, анан калаган нерсесин алып берет. Ошонусу менен кызыктай эми балалыкта башка. Таттууларды алып берет. Калаган нерсени алдырганы булар үчүн чоң байрам да ошол күн. Анан силер жетинчек көрсөтүүсүнө чыгып баштадыңар, баягы сыналгыдан чыкканда кандай реакция беришти? Мисалы досторуңар, мүмкүн ба туугандар деген сыяктуучу көрүшүү көрүп эмне дешти асель? Мен туугандарым аябай мактады. Сонун чыгат кетсиңде өнүгөр деп айтышкан. Калуу тилектер да ичти. Классташтарың канча мектеп көрөт экен? Мектепте көрүп калышат, анан мага жазышат да. Асель, мен сени бүгүн телевизордон көрдүм деп. Мен сүйүнөсүн деп сандай. Сен өзүңдү дагы өзүң көрөсүңбү мисалы сыналгыдан? Мүмкүн кээде унутуп калам, бирок көрөм. Көргөндө мындай уялбайсыңбы өзүң көргөндө? Уялып кетесиң бир аз. Ай, сонун чыктың го деп карап отурасың. Ал эми сезим ай, сенчи? Мен деле туугандарым айтышат да, мен жеткинчекке чыгып өткөндөн кийин айтышат. Айы, сезим ай, сен жеткинчекке чыктың азыраак да мен сени көрдүм деп мага чалышат. Эми алыстагы туугандарым, ал эми жакында досторум болсо айтышат. Сен кыйын экенсиң го, ушуга чыгасыңбы, мени да алып барбайсыңбы ошол жака, мен дагы чыккым келет деп баардыгы эле айтышат. Ошентип мактап калышат. Анан эмне дейсиң сен? Алып барага мен дагы кичине чоңоюлайын дейсиңби же алып барбайм силерди дейсиңби? Жок, айтам. Мен силерди кийин алып барам деп айттым. Алдап коюп кетиңби? Кичине күтө турула деп э? Фатима, сага кандай комментарий беришет да сенин алып чыкканың? Анткени сен да биздин көпчүлүк коллективдеги инсандар жакшы көрүшөт, аябай сүйлөгөнүңө салмактуу алып барганыңычы. Сага эмне деп айтышат? Мага деле ошо туугандарым молодец, өнүгөр деп макташып ошо. Анан досторум болсо мени мектептин арасында жылдыз болуп кеттим да. Жүргөндө э, сен биздин жылдызысың деп айтышат экен да э. Классташтарың дагы көрүп турабы экен? Жылдыз болгон жакшы экен анан? Жакшы экен. Эмнеси жакшы экен? Сен айтканың жакшы болот экен да. Улушат экен дебейсиңби? Азаматтар, ошол жерде сен мисалы ар кандай буюмдарды кагаздан, краскадан жасаганды, баягы пластилинден дагы тартып үйрөткөндү билесиң да, каяктан үйрөнөсүң өзүң? Атайын же болбосо кээде өзүң дагы кызыгып социалдык тармактардан карайсыңбы? Кантип үйрөнөсүң? Мен аларды бир Pinterest деген тармак бар, ошого кирип издейм. Анан апам өзү инстаграмда дагы ошондой эме бар, ошондон дагы издеп мага жөнөтөт. Мен аны ал менде инстаграм жок, ошондуктан менде хромдо ачылат. Анан мен ошол жактан үйрөнүп анан кийин ошол жеткинчекте тартылырмын. Адашпайсың, бир көргөнү жасап кете бересиң. Үйдө жасап көрүп анан бул жака келип жасайсыңбы же бат эле видеону көрүп анан бул жака келип жасайсыңбы? Кээде көрүп эле анан бул жака келип жасайм, анан көбүнчө ошол жакта даярданып туруп анан бул жака келип. Негизи каяктан мындай талант сиздин сенде? Өзүң кызыгат белең? Өзүм кичинекей мен ушинтип телевизордон ушундай телевизордон чыгып бир нерселерди жасаганды, анан пластилинден, кагаздан, краскадан тарткандарга аябай кызыкчумун ошондуктан. Ушундан баштап эле. Анан канча бир туугансың Асель? Анан үйдө сен ушул сыналгыга чыгып атасың, көрсөтүүгө. Анан комузга дагы барат экенсиң. Кантип кызыгасың мисалы ийримдерге? Мен кичинекейимден бери комузга баргым келчү. Анан ушу төртүнчү классымда апам комузга берген да мени. Ошол жактан аябай кызыгып кетип, ошо 3 жыл болуп калды окшойт, барып жүрөм. Кандай экен анан комуз? Кыйын бекен? Кыйын бекен же жеңил бекен? Кээрки күбөлөр кыйыныраак болуп калат, бирок мага оңой эле келет. Бат эле үйрөнүп кетесиң. Ал жактан дагы курбу достор таап алдыңбы? Ооба. Бирчи дебейсиң да. Сезим ай, сен дагы комуз чертет экенсиң го э? Ооба. Каяктан үйрөнүп калдың эле? Биздин айылга өзү Бактыгүл деген эже келген. Анан мен болсо 6 жашымда ал жака баргам. Анан кийин сенин жашың жете элек, сен качышпайсың деп мени чыгарып иришкен. Анан анда апам базарга ылдыйга кетип калган болчу. Анан апам базардан келеатканда мен комуздан чыгып апама арызданган. Апа, мени кошпой коюшту деп апам ошол замат келип эжеке менен урушкан. Эмне кошпойсуң кызыма деди? Ооба, ошентип айтты. Анан кийин ошондон бери кийин Бактыгүл эжеке
мени сынап көрдү да. Булар майлы көрөйүнчө эми кандай экен деп кийин эле бир мыкты коңузчу болуп чыктым. Эй, арасынан суруп чыктым. 6 жашыңан баштап бардың, э, ошондой. Азыр канчадасың? 11-ге эми чыгам. А, 4 жыл, 5 жыл болуп калды, же 3 жыл болдубу? 3 жыл. 3 жылбы? Азамат тең сонун. Азыр кандай күйлөрдү үйрөнүп калдың? Ырдашты да үйрөнүп калдың? Ооба, бардыгын эле күйлөрдү баарын үйрөндүм. Бирок бизде көп эле оңой татаалак күйлөр болот. Аларды үйрөнүш да кыйын, бирок үйрөнүп кеткенге аракет кылышым керек. Бир нерсени баштадыңбы, демек аягына чыгарыш керек. Аягына чыгарыш керек. Ооба. Азамат. Анан сен айтып калдың эле го, бала бакчага барып дагы досторго жомок айтып берем. Ал иште да иштеп атасыңбы? Ооба, иштеп атам. Ушундай. Эми кандай жомокторду айтып бересиң? Көп эле жомокторду айтып берем. Биринчи, өзүм үйдө даярданып алам да. Мен садикте жанында балдар отургансы эле сүйлөп бере берем. Балдар, кандайсыңар деп. Анан баргандан кийин так-так сүйлөп, балдар дагы угуп тынч отурушат. Азыр бизге дагы бир жомок айтып бербейсиңби? Эртең менен сага окшогон жаш биздин бөбөктөрүбүз даярданганча бизди көрүп аткандыр. Кыска барбы бир? Сен ичиңен даярдап тур, ал чейин Фатиманы сүйлөп туралы. Фатима, мына кыздар өздөрүнүн таланттарын айтып кетти да, мисалы комузга качкандарын, кызыккандарын. Сен бий жаатына кызыксың да, эмнеге бийчи болгуң келди же эмнеге бий ийримине баргың келди? Мен бийге баргым келген себеби мен өзүм жакшы фигурный болуп өзүм карагым, анан карагым келди да, анан апам айттым да мен бийге баргым келет деп. Кичинекей мен эле ошентип суратчумун да, анан апам бир ошол Азем бийин кружогун көрүп калып, анан ошого айтты, анан ошого мени жаздыртып барып көрсөм, ошо жака барып жазылып катышып калдым. Кандай бийлегенде кыйналбай атасың? Жок, көнүп калдым. Ал жакта азыр биздин баягы жумушка киргенден кийин бул жака көбүрөөк кызык болуп кетти, Фатима. Ал жакты бир аз тыныгуу болду. Канткен менен дагы бул сабактары бар деген сыяктуу, анан сырткары бул арифметика боюнча дагы олимпиадаларга катышып бир топ жеңүүчү болгонсуң, э, ошол тууралуу дагы айтып кетпейсиңби бир аз мактанып, э? Мен анда жөн эле өзүм кызыккам, анда дагы аябай катуу кызыкканым үчүн мен эжекемен дайыма сабак сурап, анан кийин ошол эжекем үйрөткөн сабагынан тышкары дагы өзүм телефондон дагы ютубка кирип арифметика тууралуу өзүм ушундай мисалдарды издеп, кантип иштейт, ошо албакс менен кантип иштегенде ошону жакшылап үйрөнүп, анан кийин дагы анан мыкты иштеген болуп иштеп калдым. Эми дагы да катышасың сынактарга, буюрса, 5-класста. Азаматты жакшы даярдан, жакшы окусаңар Кыргызстандын келечегине чоң салым кошкон болосуңар, э, баардыгыңар. Ал эми Асель, сен кандай сабактарды жакшы көрөсүң көбүрөөк? Кайсыл сабактарга кызыгасың? Музыканы жакшы көрүшүң эми макул. Аны билебиз. Аны билебиз. Башка кайсы сабактар жагат? Мага орус тил менен математика жагат. Көбүрөөк ошол сабактарды жакшы көрөсүң. Анан келечекте ким болгуң келет анда? Стюардесса. Ошол окуу жайга биринчи болосуң, бир доктор болуп кетесиң. Эми стюардесса. Стюардесса. Эмнесине жагып атасыз? Жагып калды стюардесса сага. Билбейм, ушул мындай жакшыбы деп ойлойсуңбу? Ооба. Формаларыбы, өзүн карап жүргөндөрү жагат, э, сага. Мисалы, силердин араңарда барбы ушул жаатка кызыккан? Же сен социал тармактардан эле көрүп кызыгып калдыңбы? Жок, мен мындай өзүм көрүп эле кызыгып калгам. Эми келечекте ушул окуу жайга окуйсуң, буюрса, э? Жомок даярбы? Ооба. Кел анда. Мен силерге алкы жаман карышкыр деген жомокту айтып берем. Кыскабы? Ооба, кыска. Бир карышкыр жолдо келе жатып, абдан курсагы ачат экен. Анан кийин бир чучукка жолугуп калат. Анан чучук, азыр мен сени жеймин десе, макул, мени жей бер, бирок сен мага тойбойсуң да, тээ тиги жакта боз бет турат, ошону жебейсиңби дейт экен. Анан макул, анда сени жебей эле коеюн, сени жесем баары бир тойбойт экенмин деп барып боз бейге барат дагы. Боз бие, азыр мен сени жеймин десе, мени жебе, мени жебе, тетиги жакта агулак бар, ошону же дейт. Анан макулчанда агулакка барайынчы деп агулакка барат. Анан агулак, азыр мен сени жеймин десе, жок, мени жебе, тетиги жакта кара эчке турат, ошону же дейт. Анан барып
барып карачки азыр мен сени жеймин десе карачки баткакта тыгылып туруптур. Анан карачки айтат экен: "Макул анда, мени чыгара берген, бирок мени жей берген, бирок мени баткактан чыгарып алып, анан жеген." дейт. Кашкыр болсо: "Макул анда, сага туш келгеним жакшы болбоду" деп аны баткактан чыгарат, эптеп-септеп тамагым тойсун деп чыгаргандан кийин эми жей берейин бе деп шилекей агып карачкини жеп карап турат. Анан кийин карачки болсо мынча айтат: "Жей бер, бирок бир суранчым бар, дагы бир. Таманыма кат жазган" дейт. Анан эмне деп кат жазамын десе, "Өзүңдүн атыңды жана мен карачкини жеп жатамын" деп жазган дегенде, макул анда жазайын деп жазып жатканда баягы карачки кош аяктап туруп карышкырды бир тебет. Ошондо карышкыр болсо арманын айтып жатып калат экен. Ой, образы да окумуштуу экен. Сонун. Эй, Азамат, мына ушундай окуп, эй, көптөгөн балдарга, өзүңдүн тең туштарыңа үлгү болуп жүрөрүн сезимай. Асель, анда сен да талантыңды көрсөтпөйсүңбү? Бир күй чертип бересиңби бизге? Эмне даярдап келдиң колуңузда? Мен бүгүн апакем деген ырды даярдап келгем. Ой, ал күй болуш керек. Күй, ырдабай эле күйсүн чертип бересиң, э? Ошол кел анда. Негизи колуңузга биринчи барганда ушул көбүрөөк үйрөтүшөт, э? Жеңил болот менин оюмча. Кел анда. Дагы да өркүндөп өзүң жакшы көргөн ырларыңы ырдап үйрөткөнгө үйрөнгөн деле. Мисалы, силер алып баруучусуңар, жеткинчек көрсөтүүсүн алып барасыңар, кантип даярданасыңар, кандай кызыктуу окуялар болот, ошолор тууралуу дагы айтып кетпейсиңерби? Эми кызыктуу окуялар көп эле болот. Биз адашып кеткен учурларыбыз деле көп болот. Ошондо биз болсо бири бирибизди карап такалып калган учурларыбыз болот. Анан кээбиркиде шыбырап бири бирибизге айтып койсок дагы ал туура эмес болуп калат. Ошондой учурлар менде да болгон көбүрөөк. Адашып калган учурларыбыз. Кыйын эмес экен алып баруучу болгон. Жок, кыйын эмес. Мен үчүн жеңил болду. Асель, негизи сен көптөн бери катышасың да, анан сезим айлар келди, буга чейин дагы кыздар болду, булардын үйрөнгөндөрү кандай болду, сен өзүң кандай үйрөнүп кеттиң, сага жагабы негизи чыккан? Ооба, мага чыккан жагат. Мен биринчи келгенде орус класста окуйм да, ошондуктан мындай кичине кыйын болгон, кыйыныраак болгон да. Анан азыр үйрөнүп эле калгам, мына сезим ай келип эле үйрөнүп кеткен, Фатима деле ошондой. Бардыгы эле оңой болот, э? Андай адашкан учурлардачы? Адашкан учурларым да болот, көп эле. Урушуп кетебиз, э? Анан кайра жараша алабыз. Азаматтар, негизи ушундай шайыр болуп, бири бириңе колдоп турган болсоңор жакшы көрсөтүүчү кат. Анда мындай кылайлы, бул жак камерада экөөң алып берсин, э, мындай алып барып көрбөйсүңөр кичине, мындай саламдашыңар да, жалпы көрүүчүлөргө жакшы болот эле. Азыр экөөңөрдү алып берсе, бул камераң карап жеткинчекти кандай саламдашып алып барасыңар, ошону, э? Салам, кандайсыңар достор? Маанайыңар жакшыбы? Силер менен кайрадан жеткинчек көрсөтүүсү. Ушинтип башталат, э? Дайыма эле ушундай ыргак менен башталып алып барып жүрөсүңөр. Ооба. Негизи алып баруучу болгон жакшы экен же мынтип конокко келген жакшы экен? Экөө тең эле жакшы. Көрөк өздөрүнүн иши жакшы болот эми алып баруучу болгон, э? Фатима, негизи биздин көрсөтүүбүздө бир нерсени жасоону үйрөтүп кетесиңби сен дагы өзүңдүн талантыңды көрсөтүп? Ооба, мен азыр силерге көпөлөк жасап берейин. Көпөлөктү жасаш үчүн бизге эки түс керек болот. Алардан биз эки тегеректи кесип алабыз, бирөөсү чоң, бирөөсү кичинекей. Мен сыя жана көк түстү тандап алдым алардан. Биринчи сыяны моун түп туруп тең ортосу. Каалаган түстү тандап алса болот, э, балдардагы өздөрүнө ачык көпөлөккө жараштуу. Аны моундай кылып тең ортосунан бөлөбүз. Эми муну дагы бир кайрып коебуз. Көктү дагы да ушинтип кайрыйбыз. Моундай кылып. Сары түстү да кылса суу чыкмак, э? Ачык түстү. Ооба, эми сары, кызыл, дагы моундай кылып кайрып коебуз. Эми бул экөөнү моундай кылып коебуз дагы. Степлерди алып туруп бул жеринен жабыштырып коебуз. Экөөнү тең кылып туруп, э? Ооба, могул сызыктары дал келиш керек. Мынакей, эми буну моундай кылып туруп, абайлап ачабыз.
Эми буну чекесин мынтип туруп парп айтып коюшубуз керек болот. Учуп аткан көп бөлөк болуп кеткен да ошондой. Бизди көрүп аткан жаш достор болсо дагы үйрөнүп турсаңар болот. Мынтип кайрылган жерлерин мынтип койсок парпайып канат болуп калат. Мынакей. Азыр эми биз башындагы мурду жагын жасашыбыз керек. Аны жасаш үчүн силер өзүңөрдүн көпөлөңөргө ылайыктап кырып алсаңар болот. Таякча сыяктуу кырып алат экен да? Ооба. Эми бунун тең ортосунан кайрыйбыз дагы. Бунун бир жагын алып туруп, колубуз менен мондай кылып кайрыйбыз. Спираль сыяктуу кылып ороюбуз. Бирок өтө көп эмес. Сиз жасагансыз эмне үчүн? Жок. Мен башка нерсе жасадым. Мен көрүп аябай таң калам. Сиз эми көчө жыгаштан эми ушундай жыгаштан. Мен дагы бизге ушунча жетиштүү. Эми клейди алабыз дагы. Аны ачып жабыштырып коебуз. Буну чоң жагына момундай кылып жабыштырып коебуз. Көпөлөгүбүз даяр болуп калды. Азамат. Сонун болду э. Окшошту мына ушундай да таланттуулар. Биз негизи баарын эле таланттуу топтоп алабыз го билесиз. Ооба, негизи албетте караңыздарчы мына ушундай жаштайынан тартып кандайдыр бир нерсеге кызыгуусу же болбосо кандайдыр бир нерсеге умтулуусу бар экенин көрүп бул жашоодон өзүнүн максатын же болбосо убактысын туура жака пайдаланткандыгын көрүп турат экенбиз. Ошол үчүн урматтуу ата энелер, сиздердин кулагыңыздарга дагы көмүр сырга. Баланы ар дайым туура жолдо жүрүшүнө, туура нерсе менен алектенишине көмөктөшүңүздөр. Жогоруда биз дагы көрсөтүп башталган бери айтып келе жатабыз. Негизи бала айтканды эмес, көргөндү кылат. Ошон үчүн өзүңүздөр дагы кыймыл аракетпи же бир иш жасаар алдында сөзсүз түрдө ойлонуңуздар дегим келет да, үлгү болушубуз керек. Ал эми жогоруда Аселден сурадык, стюардесса болот экен. Чоңойгондо Сезим Ай, сен ким болосуң? Мен мугалим болгум келет, журналист, актриса, кастингтерге катышкым келет, тандоолор көп. Кайсы бири көбүрөөк сага жагат? Ким журналист болгон жагат. Журналист болосуң э келечекте. Бизге калбакчы болот экенсиң да. Фатима, сенчи? Мен азыр бардык эле нерселерге кызыгам, бирок анан айтып кетсем эң мыкты мугалим болгум келет. Себеби азыркы жаштардын бардыгы эле окууга болгон кызыгуусу жок эсе, анан мен ошону китепте окуганга кызыгуусун арттырып, жаңы методдорду ойлоп табып, Кыргызстанды өнүктүрүп, жаш жеткинчектерди дагы жакшы кылып тарбиялап, эң жакшы инсандарды багып, ошолорду тарбиялаган эң жакшы мугалим болгум келет. Кайсыл сабактардан бериң келет мисалы? Мисалы эң көбүнчө математикадан. Математикадан э? Билимдүү жаштарды чыгарган келет. Өзүңө окшогон акылдуу математиктерди чыгарган келет. Ооба. Келечекте буюрса. Сезим Ай, негизи бизге ыр даярдап келдим деп айттың эле. Ырың даярбы? Ооба, энекем деген ырды да берейин. Комуздун коштоосун да э? Ооба. Oh, yeah.
Негизи каяктан үйрөнөсүн ушундай нерселерди айтчы. Каяктан оюңа келет? Комузууга кызыгуум, жол болсо ушундай ырлардыр доо. Олтуруп олтуруп эле ушундай нерселерди ойлонуп эле анан кызыгып ушундай нерселерге катыша бересиңби? А мен өйдөнкүдө айтып кеткем, айылга биздин эжекебиз келди деп. Анан ошондон эле эжеке биздин келкиде уруш эле ошондо мен үйгө капа болуп, эмнеге мен мындаймын? Колума эч нерсе келбейби деп капа болуп келем. Кийин болсо өзүм менен өзүм эле чертип, күүлөрдү карап, кайсы бири кандай экен, кайсынысы татаал экен, кайсынысын үйрөнүп кете алам деген үмүттө бардыгын карап көрдүм. Анан кийин мен өзүм талантым бар экен деп ошол колумуздан чыктым да. Колумузду үйрөнүп кеттим. Өзүнө өзү баа берген. Азырчы азыр баардык нерсе колуңан келип калды. Ооба. Азамат, мисалы мына 1 июндан баштап, 25 майдан баштап силер негизи каникулга чыктыңар да. 1 июндан баштап бир сонун мезгил башталат. Силер кандай эс аласыңар? Эс алууну кантип өткөрөсүңөр Асел? Мен лагерлерге барайын деп чечтим. Кайсыл лагерге? Арсланбатта бир лагер бар экен. Атын унутуп калгам. Ошол лагерге барам. Билбейм анан мүмкүн энемкине барып келем. Ошондой пландарың бар, э? Негизи ошондой жактарга эс алганда бир пайдалуу жактарын карайсыңбы? Мисалы лагерде кандай пайдалуу жактар бар? Сабактарды өтөп ал жерде кандай оюндар болот? Ал жакта ар кандай оюндар болот. Ар күнү ар жактарга чыгып келебиз, бир күнү тоого чыгабыз, бир күнү шаркыратмага барып келебиз. Үйдү сагынбайсыңбы лагерде жүрүп? Апаң. Сагынам. Кимге жакынсың үйдө көбүрөөк? Апама? Атаңга болуп калбасың азыр. Тамаша, негизи үйдө балабы, э? Негизи кызбы ар дайым апага жакын болот да, себеби көбүрөөк ошол апасы менен убакыт өткөргөн үчүн. Сезимай, сен кандай эс аласың? Мисалы айылда, негизи Чекалов айылында турасың, э? Бүгүнкү күндө деле ал жакта өзүң негизи айылда эң сонун, э? Кандай эс аласың? Ал жерде биз деле эч жака деле чыкпайбыз, бирок айылыбыз деле абдан сонун, таза абада ойнойбуз, келкиде сабактарыбызды аткарып коебуз. Ушу же жайлоого чыгышы мүмкүн. Ар кандай учур болушу мүмкүн. Анан бир ай жооп сурадың го, эмнеге жооп сурадың эле? Ошо ата энем менен, бир туугандарым менен, тай энемдикине же тайтамдыкына, чоң энемдикине адырга барым келген. Ушул каникулду жөн өткөзбөй ата энем менен, бир туугандарым менен адырга чыккым келген. Кыдыргың келип. Өзүң адырдасың, анан дагы адырга чыккың келет. Жайлоого дебесиңби? Сенде кандай өткөрөсүң? Сабакты унутуп койбойсуңарбы? Кээде китепти эле ачып турасыңарбы? Биз дайыма жатарда ийниме жомогок берип турам, анан тайнемкине барып эс алып келебиз, чоң энемкине барабыз, ар кандай жака барып саякаттап келебиз. Чоң энемкине барсаң көбүрөөк эс аласың же тайнемкине барсаң көбүрөөк эс аласың? Тайнемкине. Эмнеге тайнелер көбүрөөк мүмкүнчүлүктү сүзүп барат окшойт, э? Тайнелердин үйү өзү илгертен лагерь да. Ошондой болот. Иш кылдырбайт мисалы. Асель, сенде деле ошондой, кимде көбүрөөк эс аласың? Энемдин үйүнө барганда ал жакта мындай иш кылып турам да, жардам берип. Жумуш көп болот, э? Тайнемдикине барганда ал жакта ойнойсуң. Ооба, эч нерсе кылдырбайт да. Силер ойногону келдиңер, ойногула дейби? Азаматтар, негизи силердин бүгүнкү күндөгү аракетиңер сонун болуп атат да, анткени бизде мындай мүмкүнчүлүк азыраак болгон, э? Сак бол. Бизде мындай мүмкүнчүлүктөр азыраак болгон, ошон үчүн силерде сонун мүмкүнчүлүк бар, каалаган жагыңарга барасыңар, ата эне бир туугандарыңар менен чогуу эркин жүрө алганга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми биз мектептен келген убакта эле оюнга кетет элек, эч кандай бир иримге деле барган эмес экенди карап көргөн болсок. Силерге дагы рахмат, атайын келип убактыңарды бөлүп ушул майрамда келип өзүңөрдүн талантыңарды көрсөтүп бергениңерге. Анан биз дагы силерди 1 июнь майрамыңарга карата ушул телеканалдын атынан сонун грамоталарды даярдап койгонбуз. Анда тапшырып койсок, э, окуп Кыргыз Республикасынын улуттук теле радио берүү корпорациясына караштуу Жалбат облустук телерадио компаниясы Грамота УТРК Жалабат телеканалынын жеткинчек балдар көрсөтүүсүндө алып баруучу катары активдүү катышкандыгы жана мыкты жүрүм туруму үчүн Асель Авазова сыйланат. Калчап турайлы, э? Сага Асель, ал эми дайыма каникулда көбүрөөк чай ичесиңер да, анан ошол убакта биз да эстеп туралы, э? Чай ичкенче беле. Ал эми ушундай эле Грамота менен Сезимай Тойчубаева сыйланат. Сезимайга дагы калчап койсок, э? Сезимай, сен деле ушул айыл жака барганда, бир жака барганда сөзсүз түрдө бизди эстеп турасың. Рахмат. Ал эми ушундай эле Грамота менен Фатима Авазова сыйланат. Кел, Фатима. Фатима.
Фатима Зимова. Рахмат. Бул белек аны сага. Азаматтар белеңер кутталсын. Кутталсын. Белеңер күзгө, өзүңөр 100 жеткиле. Дайыма ушундай нерселерге активдүү катышканды көбүрөөк үйрөнгүлө дегиз. Туура айтасыз. Сиздин негизи ушундай караңыздар. Минетиңиздер ак эмгектин артындагы нерселер ушундай жагымдуу да. Аз караңыздар, сонун жагымдуу болду. Сонун болду, жакшы болду. Анда келгиле эрки микрофон берели, өзүңөрдүн тең туштарыңарды куттуктап, бир ата энеңерге болгон каалоолор болсо айтылсаңар болот. Мен азыр ата энеме чоң салам берип берем. Жана бир туугандарымды ушул 1 май, ой, 1 июнь майрам менен куттуктап кетем. Мен деле мени көрүп жаткан биринчиден ата энеме жана бир туугандарыма, мен алыскы туугандарым, чоң эне, чоң атам, тайнелерим, тайтам, силерге чоң ысык салам жана балдар, кыздар, силерди 1 июнь майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Азамат. Мен дагы өзүмдүн ата энеме жана бир туугандарыма, алыскы жакындарыма, туугандарыма ысык салам берем. Жана биздин достор, силердин дагы 1 июнь майрамыңар менен оорубагыла, ден соолукта болгула. Азаматсыз. Силер дагы ошондой, э, майрамыңар менен дейбиз. Майрамды жакшы тоскула. Макул, бүгүн уруксат, бал муздак жей бергиле. Анан муздак сууну ичпей, конокко барганда дагы өзүңөрдүн маданияттуулугуңарды көрсөтүп, башкаларга үлгү болуп, жакшы каникулду өткөргүлө. Буйруса дагы жолугабыз. Аман болгула. Алиби, ардактуу көрүүчүлөр, мына ушундай балдардан сонун энергия алгандан кийин жагымдуу чыгарма укпасак болбосо керек. Ошон үчүн келиңиздер, бизден алыстабай жакшы чыгарманы угуп келели.